Жанар Акаев ишке киришти. Оштун жаңы мэрин жамаатка өкмөт башчы Адылбек Касымалиев тааныштырган. Токторубаев жаңы мэр тууралуу эмне деди? Оштун мурдагы мэри Жеңишбек Токторубаев кесиптештери менен коштошуп жатып, ага коюлган тапшырмалардын дээрлик баары аткарылганын белгилеген. Ал эми калган иштер жаңы шаар башчысы Жанар Акаев менен чогуу жасала турганын айтып, ал дагы иш билги жигит деген. Ошондой эле Токторубаев бир жыл 2 ай ичинде айрым кесиптештерин урушуп койгон учурлары болгонун эстеп, кечирим сураган. Жумуш деген жумуш, бул жеке менчик жумуш эмес. Убакыт келет, баары кетет. Кыздын бутун дарыгерлер кесип салышкан. Бишкекте эне жана баланы коргоо борборунун дарыгер нефрологу камакка алынды. Арыз ээси милицияга медик 15 жаштагы кыздын туура эмес дарылагандыктан, анын оң бутун кесип салууга туура келгенин билдирген. Окуя 2024-жылы болуп, милицияга арыз 2025-жылы күздө түшкөн. Иш козголуп, тергөө жүрүүдө. Эртең мен силерди дагы оформить этем. Бишкекте түндө инспекторлор Кия Махав унаасын токтоткондо, айдоочунун спирт ичимдигин ичип алганы байкалган. Жол тескөөчүлөрү аны наркология бөлүмүнө жеткирген кезде, ал тиешелүү документтерди толтурууга тоскоолдук көрсөтүүгө аракет кылган. Эртең мен да силер ушуну оформить этем, байке. Кандай? Мен дагы окуйм эле, я сотрудник. Натыйжада айдоочунун мас экени тастыкталып, ага түзүлгөн протокол сотко жөнөтүлмөй болгон. Ал эми машина айып короого токтотулган. Салам алейкум, кыргыз элим! Ушундай Алладан ушундай сыноо келди, ушу боорду алмаштырыш керек. Ассалому алейкум, кайрымдуу кыргыз калкым! Азыркы убакта менин иним Арзымат 46 жашында боор оорусунан жабыркап турат. Врачтар операция кылуу керектигин бизге айтты. Өзүбүздө акча каражаты жетишсиз болгондугу үчүн, муну баарыңыздар билесиңер, бул операция чет мамлекетте жасалгандыгы үчүн көптөгөн каражат керек экен. Өзүбүздө жетишсиз болуп турат. Ошондуктан кайрымдуу кыргыз элиме, силерге кайрылып турамын. Бир үйдүн жалгыз эркеги, биздин сүйөнгөн белибиз. Азыркы убакта абалы оор, ушу курсагы шишип, буттары шишип турат. Дем алганда, басканда кыйналат. Даже сиздерден жардам сураймын, дуба кылсаңыздар, ушу колдон келишинче көмөгүңүздөрдү көрсөтүп коюңуздар. Өзүбүздүн өлкөсүн котором дегендер үчүн баламдын эм банкын койдук: 0226001997, Нурсултан К деп чыгат. Баарыңыздардан кайрымдуулук сурайбыз. 40 000, 45 000 доллар чапчыйт деп атат. Кыргыз элим, кыргыз эч качан бири бирин таштабаган, башына оор сыноо келгенде таштабаган. Кыргыз элим, силерден 1 сом болсо, 1 сом болобу, 10 сом болобу, 50 сом болобу, кичине жардамыңыздарды аяп, мына Рамазан айы келип калды. Рамазан айында соопчулук кылып, жардам берип коюңуздар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, Өмүралы Д деп чыгат, акыры 1440.